Коронавирус пандемиясы көп тармақты ақсаттым. Айрықша ишкерлік чөйрі қайра жандан алуай тұрған ұчыр. Мұндан улан бизнес қоымчылығы 2026 жылға чейін өнігі программасынан долборын талқылап жатады. Жиындың қатышушылары өз сұнуштарын берешуді. Мы со своей стороны эксперты, которые подготовили концепцию аграрного развития. Біз эксперттер агрардық секторды 5 жыл аралығында өніктіру бойынша концепция даярдадық. Ал 4 негізге артықшылықты бағыттан тұрады. Алар тамағаш қауіпсіздігі, товарды өндірушті көбейту, жер су ресурстарын тура пайдалану. Білесіздер де, бізде су тартыш болды. Ошондуктан тамчылатып суғару сияқты жаңы технологияларға өтуі керек. Мындан сырткары климаттың өзгөрүшүнө дагы маани бергени биз оң. Муну дагы биз азыр талкуулашыбыз керек. 2026 жылға чейін өнігі программасынан негізінде мультимедиялық сода хабын түзу, электрондық коммерцияны ішке кіргізу пландаштырылуда. Ошондой эле экспорттық, импорттық банк түзілет. Біз бүгінгі күні чоң иштебесек бұл мәселелер чечилбейді. Ошондуктан бізде кезігіп атап, мына министер цифровизации болды, цифрового развития. Алар менен да біз кеңешіп қандай мәселелерді кантип біз бір сотрудничествомен батырак эметип туруп жанагы коюлган максаттарды ишке ашырабыз деп ошо жөнүндө да иштеп атабыз. Мына Союз банк менен жетектеген ассоциация Союз банка. Биз дагы бул өзүбүздүн бир платформаны түзүп атабыз. Жакында биз бир чоң кеңири бир презентация кылабыз. Пандемия өлкө экономикасын акыркы 25 жылда болуп көрбөгөндөй абалга кептеди, дешет адистер. Мындан улам экономикалык соккуга кабылгандарды финансылык колдоо механизмдери иштелүүдө. 17-18 миллиард сом капиталы менен турукташтыруу фонду түзүлөт. Ага жыл сайын республикалык бюджеттин 10% каралууга тийиш. Биздин санараптештерүүгө байланыштуу болот да, кошумча булактарды биз мына көп айтылып келген маселе бар, көмүскө экономика тууралуу. Ошол көмүскөдөн чыгаруу жаатында фискалдаштыруу долбоору ишке ашырууда. Ал жерде негизги багыттар ошол эле акциз салыктарын чогултуусун деңгээлин жогорулатуу жана импортолгон товарлардан дагы ошол толугу менен салыктарды бүгүнкү күндө төлөө. Маалыматтар боюнча бүгүнкү күндө көмүскө экономика 24% түсөт. Санараптештирүү менен муну ачыкка чыгарып, кеминде 8-12 миллиард сомго чейин каражат түшөрү күтүлүүдө. Бул каражаттын баары алдыда түзүлө турган турукташтыруу фондунда резерв катары кармалат. Президенттин тапшырмасы менен биз ошол алыскы региондорго чыгып, ал жерде бизнес өкүлдөрү менен да жолугушуу жүргүзгөнбүз. Ал жерде көбүнчө ошол кичи жана орто бизнестин өкүлдөрү менен жолугушуу өткөргөнбүз. Ал жерде көптөгөн көйгөйлүү маселелер көтөрүлгөн. Ал көтөрүлгөн маселелердин чечүү боюнча дагы бул долборго кошууну аракет кылдык. 2021-2026 жылдарга өнүгүү программасынын долборун талкуулоонун биринчи күнүндө бизнес коомчулугу менен экономикалык маселелер ортого салынды. Эми социалдык багыт боюнча өзүнчө тегерек стол өтүп, көйгөйлөрдү чечүү жагы каралат. Андан кийин эл аралык өнүктөштөр, донордук уюмдар менен да жыйындар өткөрүлмөкчү. Айпери Самат кызы Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.